Болду. Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Nissan Sentra, 2015 жылкы, 1.6 автомат коробкада. Биринчи жолу көрүшүм ушул машинени, туугандар. Кандай машина болот, бир сыйра комментарийге жазып коюңуздар. Баягы Nissan Teana бар го, ошого окшоп кетет экен машина. Мынакей, капталынан кудум эле ошол машинанын эле кичинекейи. Анан историясынан ДТПсы бар экен. Учурда лицензиясы бар, страховкасы бар, анан кааласа чыгарып деле ала берет дейт. Көрдүңүздөр. Эми ички салону боюнча мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ички салон боюнча бул жерде алдың полный электропакет экен, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү. Бисмилля рахмани рахим. Ана Ниссанды көрөйүлчү бир. Мультируль экен, көрүп турасыздар. Бул жагында эменики экен, панель, щит прибордун эмеси, электрический күзгү экен, антибукс бар экен, корректировка фара, өзүнүн штатный мафону мондай экен, жылтырак. Кондиционер бар экен, печка. Мунусу эски Жигулиникидей го. Так, бул жерде автомат коробка и подогрев передний сиденья. Полный бак бензин. Так, мотор жагын ачып бериң, тууган. Ички салону. Капотуңузду тартып койдум, нарагын ача бериң. Тартып койдум. Тартып койдум. Мотор жагын көрөйүнчү. Бул жерде 1.6 автомат коробка, туугандар. Өзүнүн өңү, туугандар, капкара. Капкара. Азыр жасай турган немеси бар? Только айдаш керек, а? Только айдаш керек дейт. Мотор жагы да жым иштеп турат. Четкий иштеп турат. Баасы боюнча 570 миң, дагы соодалашсаңыздар болот, туугандар. Учурда летний баллондо алды. Жок, летний эмес, ол запас. А, запаска, запаска экен. Зимний баллон төртөө. А, аркасы зимний экен. О. А, полный эле зимний экен, нарты запаска экен. О. Бул жагы дагы зимний экен. Мына ушундай, туугандар. Видеонун темасында номери болот. Чалып, байланышып, тууганыбыз менен сүйлөшүп көрөсүздөр.